Пандемиянын кесепеттери дүйнө өлкөлөрүнүн карыздарын өсүшүнө алып келди. Бул акчалар кайдан алынат, кайсы бир күнү кайтарылабы деген суроолорго себеп салып көрөлү. Мамлекеттик кирешенин чоң бөлүгүн салыктар түзөт. Өкмөт кээде тапканынан ашыкча шагылат. Бул бюджеттин таңкыстыгын жаратат. Таңкыстыкты жабыш үчүн карыз алынат. Чыгашанын барын салыктар жапкан жылдарда болот. Бирок пандемиядан улам Канада, Сауд Арабиясы сыяктуу өлкөлөрдүн бюджет таңкыстыгы болуп көрбөгөндөй өсүп кетти. Британиянын карызы согуштан кийинки мезгилдеги деңгээлге жетти. Бир жылдын таңкыстыгын жалпы карыз менен чатташтырбаш керек. Жалпы карыз көп жылдан бери алынып жана тейленип келе жаткан карыздардын суммасы. Мисалы, АКШ'ын 2021 жылдын мартына карата болгон мамлекеттик карызы 28 триллиондон ашкан. Бул өтө чоң көрүнүшү мүмкүн, бирок карыздардын ички дүң өнүмдүн канча пайызына тете болгону маанилүү. Мындай жол менен ченегенде Жапон өлкөсү дүйнөдөгү карызы эң чоң өлкө. Анын карызы бир жылда өндүрүлгөн бардык өнүмдөрүнөн жана көрсөтүлгөн кызматтардан 2,5 эсе чоң. Бирок акча кайдан келгени абдан маанилүү. Өкмөт көп учурда карызды пенсиондук фонддордон, банктардан, камсыздандыруучу компаниялардан же башка өлкөлөрдөн облигацияларды сатуу, кээде үстөгү бар карыздык баалуу кагаздар аркылуу алат. Эксперттердин карыздын көлөмү боюнча жалпы пикири жок. Мамлекеттер карызын төлөш үчүн дагы карыз алышы, коомдук кызматтарды кыскартышы же кирешени өстүрүү үчүн салыктарды көтөрүшү мүмкүн. Акыркысын шайлоочулар жактырбайт. Пандемия карызынын өсүшү байларга салык киргизүү же айрым жардуу өлкөлөрдүн карызын толук кечүүгө үндөгөн чакырыктарды пайда кылды. Көп өлкөлөр үчүн пандемия учурунда жумуш орундарын жана экономикалык өсүштү коргоо эң башкы приоритет болуп калды. Бирок иш жүзүндө саналуу эле мамлекеттер карызын толугу менен төлөйт.